Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз программабызды улантабыз. Таңкы пирамида түз эфирде. Дагы бир жолу кутмандуу таңыздар деп жаңыдан бизге кошулуп аткан көрөрмандарыбызга салам айталы. Жогоруда сиздер комуздун үнүн угуп бүгүнкү таңда өзгөчө бир сергектик менен музыканын коштоосунда, комуздун коштоосунда жагымдуу маанайда тосуп алдыңыздар деген ниеттебиз. Эми сулуулукка дагы кам көрөлү. Сөзсүз түрдө биздин конокторубуз келди, көрсөтүүбүз уланууда. Бүгүн бизде кызыктуу конок, сиздерге пайдалуу кеңеш айтып кеткен, жалпы эле аялдарга керектүү кеңеш айтып кеткен эжебиз Мээрим Давлетова, врач-дерматолог коногубузга конокко келди. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Туган таңыңыз менен. Мен айтып кетчү нерсе, айымдарга эмес, мырзаларга да керектүү кеңеш айтып кеттиңиз. Ошон үчүн мырзалардагы айымдардагы жакыныраак келиңиздер. Эң соо. Бирок өзү негизи эле жалпы суроо бар косметолог эжелерге, эмне үчүн угри чыгат деген? Эмне үчүн угри? Угри деген эми көп себептүү, көбүнчө бир 90% бул юношеский угри же жана ошол айтып кеткендей гормоналдуу фон 13-14 жашында башталат. Өткөн курактагы ошол 13-14 жаштагы гормоналдуу фон өзүнүн калыбына келгенге чейин гормондор ашыкча бөлүнүп чыккандын себебинен ал деген жана май түтүкчөлөрүнө өзгөчө стимул берип туруп, алар көбүнчө ашыкча иштеп, ошонун себебинен Т зонабыз деп коет, чекебиз мурдун үстүн ээгине көбүрөөк чыгат да. Аны алдын ала алып, туура эмес жана каражаттарды колдонуп, айымдарыбыз өзгөчө тоналдуу кремдерди баса жаап, май түтүкчөлөр өзү эле ашыкча иштеп атса, ооздорун дана жаап койсо, андан беш бетер көбөйт. Мырзаларды болсо, бул тестостерон өзүңөрдүн эле гормонуңар көп болот, ошол себептен да чыгат да. Аны эми ошол көбүнчө бизде деле окуганда, мен медакадемияны окуп бүтүп, дерматологияны окуганда дагы ички органдарды карачу элек көбүнчөчү. Кыргызда болсо бул өзү деле өтүп кетет деп коет, өзү өтөт негизинде, бирок ал өткөндөн кийин дагы бетте жана оюктар калып калып атат. Ошон үчүн эгер сиздин балдарыңыз ошол угри болуп же акне же безеткилер менен ашыкча ооруп атса, ошо өзү менен өзүн ошо проблема менен калтырып койбостон дерматологко кайрылыңыздар же врач косметологко кайрылсаңыздар, ошолор туура кам көрөт да. Анан өзгөчө да ашыкча ашказан ооруйт экен, боору ооруйт экен деп да көбүнчө дары берет экен, дары бербей эле коюш керек. Ал убакыт жана сиз айтып кеткенде өткөн жаш деп, күлгүн жаш деп койсо болот. Бул ички ал жаш баланын ички органы өзү эле сонун иштеп турган убагыт. Анан ага дары берип бузуп алган да учурлар болот да, гастрит, язва кылып алган болот. Ошон үчүн сиз барып аткан адистин ошол өзүнүн жумуштарын көрүшүңүз керек. Бул ошондо ооруну айыктырды эле же айыктырган эмес беле деп, анткени бул сиздин балаңыз деп. Кээ бирөөлөр ушу ашыкча дарылап салат, а кээ бирөөнү карасаң ай өтүп кетет деп коет. Анан беттин баары безетке болуп турса, ал азыр карасаңыздар бүт суулуктун убагы, баары тең, беттери жалтылдап турат да. Анан мен дагы ошондо болсом деп күзгүн жанына келип бетинде безетке турса, аны алат дагы сыгат сыкканда каннын ичине инфекция кирип, бир безеткенин ордуна 10 безетке, 10 безеткенин ордуна 100, ошентип беттин баары тең жаман болуп элге чыккандан да уялат ошол убакыт. Бул психикалык жактан да өтө эле мындай травма болот да. Анан ошондуктан дагы бир жолу айтып кетейин, бир туура эле кам көрүп көрсө, бир 2-3 процедуранын ичинде безеткисин баары тең кетип калат да. 2-3 процедура, эч кандай ичине дарыларды ичпей эле жана туура бет майларды, туура бетти жууган каражаттарды эле колдонуп койсо. Жакшы. Ал эми туура эмес тамактануудан дагы бетке чыккан баягы ошо безеткилерби айтор бар да. Аларды кандай кылып алдын алыш керек? Ошол туура эмес чыкканда дагы мен өзүм дайыма айтып кетем, косметолог болгондун себеби мен өзүм хирург болгум келген, бирок 3-чү курста бетим аябай эле безетке болду. Мен ойлойм ошол убакыт стресс менен связан болду. Анткени биз медакадемияда өтө оор сабактар ушу 3-чү курста келет. Стресс менен анан тамак менен балким бир кишинике байланышы бар да. Мен ошондо өзүмө өзүм суроо бергем да, жана аракты көп ичкендер бар, тамеки чеккендер бар, бизде деле ушул медакадемияда окугандар бар эле мындай дискотекадан чыкпаган кыздар, бирок алардын бети ушунча сонун, сен эрте жатасың, эрте турасың,
сау қорасың, бетіңе өтеділі, бетімай ұппаларды сипа ойсың, бірақ мен бетім неге ұшындай, алардың беті ұшындай дешімді, алар гамбургерділі жейді. Анан, мен айтпайым, айлдан келген қыз бір төрт мал тура тамақ жеп, сталуыдан тамақ жеп, ач қалған ділі күн болчу, тоқ болған ділі күн болчу, бірақ өте көп тұрамыздері тамақ жечімесімді. Ошынсе дағы бетім айылы безет көп кеткен. Анан, ойлонып жүріп, ошыл нерсені мед академиядан ділі тауылған жоқ, мұнда айтсам болады, мұны Израильден оқып келгенде, ошыл жерден біліп келгенде, ошыл тура ле уход болуш керек екен да, тура каражаттары мени колдонсоң ошол убакыттан батыраак кетет экенсиң. Бирок көбүнчөлөр ошо тура каражатты ойлошот, көп акча кетет же аркы берки деп атып, анан убакытын өткөзөт, убакыт өткөндөн кийин жана уюктардан аябай оор да арылышчы. Азыр көп кыздар баарыбыз эле бет майларды колдонобуз, жана тоналдык крем деп коебуз, ошонун баарын колдонобуз. Ошону туура колдонуш керекпи жана ошонун айынан дагы безеткилер чыгабы? Туура суроо бул дагычы. Бирок көбүнчө ошол бет майлар тональный крем деп коелук. Баары түшүнүктүү болгондо тоналдык кремди эмне себептен колдонобуз? Биздин бетибизде бир көйгөйдү жабыш үчүн колдонобуз да. Ошол көйгөйдү алдын алганга биз умтулушубуз керек деп айтып койсом болот. Жазгы убакта кандай, азыркы ошо жазында кандай проблема болот, бул бетке так түшүп барат баарыкы. Күнүбүз тийип баштады, жалбырактар бир жайнап, гүлдөр жайнап, ошо менен кошо биздин жанакы веснушкабыз деп коет же сепкилдерибиз, тактарыбыз көбөйөт да. Бул эмне кылса болот? Бул кичинекей балдарыбызды уже эле алдын алышыбыз керек. Аларды териси өтө жука сезгенип турган кезде эртенден кечке эшикте ойноп жүрүшөт, эч кандай баш кийими жок эле. Ошолор күйгөндөн кийин анан бизге чыгат экен да, 18-20 жашта ашыкча эшикте жүргөнүбүздө чыгат экен. А кичинекей кезинен баштап эгер бети туура кам көргөн балдардыкы ошо Бишкек шаарында жүргөндөрдүкү эмне себептен алардын бети өтө мындай кичинекей кезинен баштап жакшынакай чоңойгондо жакшынакай болот, анткени кичинекей кезинде турганда айылдан биздики чоңоюп келгенде биз менин көзүм көлдөн эртеден кечке күнгө күйөсүң, бетиңди сыйрыйсың, ысыкта баня ушунда болуп жүрүп анан ошонун баары тең томолонуп томолонуп келип туруп анан кийин чоң бир проблемага айланат экен да көйгөйгөчү. Ошонун баары тең ошо кичинекей мезгилинен баштап ушул биздин телекөрүүчүлөр көрүп атса өзүңүздүн балдарыңарга туура кам көрсөңүздөр. Биринчиден, экинчи ошол кандай кам көрөт? Бул баш кийим кийиш керек. Панама же шляпа, кепкадан беттин жаактарга күн тийе берет да. Жанакы SPF күндөн коргоочу кремдер, мен дайым айтып кетем, ошондой күндөн коргоочу кремдерди колдонуш керек. Анан жанакы безеткилерге ошо тональный кремди айтып кетсек, ал майлуу болгондуктан безе май түтүкчөлөрүн ошол сальные железы деп коет, черный точки, ошолорду көбөйтөт, бул 100% көбөйтөт да. Эгер сиздин бетиңиз майлуу болсо, сиз тональный эмес пудра колдонсо, ошо пудра сиздин ашыкча майлуулукту азайтып коет. Ошону колдонуңуздар деп айтып кетмекчимин. Андан тышкары, бирок эгер сиздин бетиңиз кургак болуп, сиз жана пудраларды колдонсоңуз, ал сиздин бетиңиздеги кичинекей болгон сууңуздун баарын тартып туруп, эрте бырыш пайда болот. Ошондуктан көзүңүздүн тегерегине пудра эч качан койбоңуздар деп дагы айтып кетем. Жакшы. Ал эми мына мезгил, жаз мезгили жөнүндө да айтып калдыңыз. Анан бетке кам көрүүнүн ыкмалары ушул мезгилге жараша бөлүнөбү же болбосо баардык эле учурда бирдей колдоно бериш керекпи? Туптура суроо болду. Ушул жазында, жайында, биз кышында бетибизди сууктан коргосок, суук болгондо ошол майлуу бет майларды колдонушубуз керек да, чтоб сууктун суук бетибизге өтүп кетпегенгечи. А жазында, жайында тескерисинче биздин жана май безеткилерибиз көп иштеп, ашыкча иштеп, ысыкканда көп тердейбиз. Тердеп атканда ошол майлуу бет майды кээ жирный жанакы кремдерди, кыштан калган кремдерди сүйкөйт да, безеткилер даана көбөйүп, беттери кыйналат да. Ошондуктан жазында, жайында жеңил бет майларды, увлажняющий кремдерди колдонуш керек. Анан жана күндөн коргоочу кремдердин факторлорун көбөйтүш керек сөзсүз түрдө. Бул жакта мага WhatsApp номерима сизге суроо келиптир. Көздүн астындагы көктү кантип жок кылса болот деп. Көздүн астында көктү кандай, бул деген эми билиш керек да, эмне себептен көгөрүп атканынчы эң биринчиден. Бирок көбүнчө көздүн астында көгөргөн бул
илгерки киноларды көрсөңөр жана түрмөдө отургандардын көздөрү көгөрүп калышты. Эмне себептен? Анткени алар күндүз күндүгү көрчү эмес, түнчүндү уктачу эмес да, жакшы чыгым ошол себептен күндүз күндү карап коюшуңуз керек да, анткени күндөн күндү караганда биздин көздөрүбүздүн ичинде серотонин деген гормон выделяется экен. Кечинде саат 9-10 кийин ушул биздин сотка гаджеттерибиздин баарын өчүрүш керек, светтин баарын өчүрүп кап караң болгондо ошо мелатонин деген гормон, серотонин экөө иштешип туруп гормон счастья выделяется деп да, көздүн көгү өзүнөн өзү кетет да. Көбүнчөлөр мага укол салып бер дешет кыздарчы, мезотерапия укол салып бер же маска кылып бер же крем бер дейт. Сиздер пока ушул гаджеттерден айрылмайынча саат 9-10 светти өчүргөнчө көздүн көгү кетпейт деген мен 100% гарантия бере алам да. Кечинде көзүңүз көгөрүп атса бул уже сиздин организмиңиз сизге сигнал берип атат да. Менде мен кыйналып атам, мага жардам берчи, азыраак окучу деп же ошол эмелериңди гаджеттериңди өчүр же жанакы компьютерди караган кишилерге да болот. Ошолор компьютерди бир 40-45 минуттан кийин туруш керек экен, 10-15 минут же көзүн жумуп туруш керек же башка нерсени карап туруш керек экен да. Жакшы. Жанагы боюнда бар айымдар бар эмеспи, алардын көзүнүн астына дайыма так түшүп калат кээ бир кишилердин астына. Ошол эмнеден жана ал кетеби? Жаактын үстүнө түшөт, жаактын үстүнө түшөт көздүн астына. Бул лентика деп анын да өзүнүн аты бар. Бул пигментациянын ошол так түшкөндөн лентика деп коет. Бул ошол гормондун пролактин деген гормон өйдө көтөрүлгөндө чыгат да. Ошол нерсени дагы ошол Кореяга барганда биз алар айтып калды да, Средний Азиядан келген косметологдун баардыгы бизге агарткан процедура, агарткан мезотерапия бергиле деп баарыңар бир 95% ушул процедураны сурайсыңар деп. Анткени силер деле экөөбүздүн айымыз мырзаларга анча тиешелүүбүз, сиздики деле кара так проблема, меники да кара так проблема да. Эмне себептен? Анткени айымдар эркектердин тестостерону чач өскөнгө кандай привязанныраак болсо безиткилер, биздин пролактинибиз ошол такка биз жакыныраак болобуз да. Ошол себептен боюнда бар кош бойлу айымдар, андан тышкары эмчек эмиз атканда ошо пролактин гормону өтө высокий болот, өтө эле жогоруда болот. Ошондуктан ошол убакыт көп күн аябай ачуу тийип атканда ишке чыкпай эле койсо деп айтам. Биринчиден, экинчиден кайра эле айтып кеткенде жанакы шляпа, күндүн сактоочу кремдер ошондо кылыш керек. Үчүнчүдөн фолиевая кислотанын жетишпегендигинен да ошондой чыгышы мүмкүн да. Ошондуктан сиз деген жеп ичип аткан тамак ашыңыз дагы витаминдерге бай болуш керек биринчиден. Экинчиден сөзсүз түрдө гинекологдон боюңузда болгондо эле учетко туруп айтылган витаминдерин ичишиңиз керек. Биз алдыбызда маска көрүп атат окшойбуз э. Бул эмне үчүн колдонулат? Бул мен эң жакшы көргөн маска, мен өзүмө жасайм. Бул маска эң жөнөкөй, безопасный деп айтып кетсем болот. Экинчиден, үчүнчүдөн эффективдүү да. Бул ошол кургагыраак беттерге арналган. Бул азыр ошол мен мурда айтып кеттим, жана бетим безетке чыгып атып, бетимде ошо безеттерин кетирем деп көп пилингдерди кылып атып, бетим майлуудан уже кургак өтүп кетти. Ошо кургак беттерге көбүнчө арналган. Жаштары бир 25-тен баштап өйдө же бардыгын эле кимдин бети кургак болсо, бул кадимки эле бананды алдын ала эфирдин убакыты аз болгондуктан эзип алдык. Бул 1/3 же жарым бананды алып канча майда эссеңер ошончо жакшы болот. Ушул бананга эле кадимки баардык эле болгон каймакты эле аласыз, бир чоң кашыкты алып туруп аралаштырып жакшылап бир жумада бир жолу ваннага түшкөндө же мончого түшкөндөн кийин порларыңыз ачык кезде, жумшак кезде бетиңизге сүйкөсөңүздөр болот. Кайрадан айтып кеткенде, кимдин бетине Т зонасы майлуу болсо ал жерге азыраак жууп сүйкөш керек. Анткени бул каймакта өзү эле майлуу, баарыбыз эле билебиз. Банандын өзүн эле сүйкөп койсоңуздар болот ошол зонаңызга. Муну болсо ушу көзүңүздүн терегине сүйкөсө жанакы суроо дагы көздүн терегинде жана көккө ушул деле жакшы жардам берет. Анткени банандын ичинде дагы пайдалуу заттар көп.
Ошо бир жумада бир жолу. Бир жумада бир жолу бетиңизди ошо таза жууганда кийин 15 минут алып коесуз. Андан кийин жана укалоо кыймылдарды кочо массажны движение менен алып бетиңизди өзүңүз көзүңүз сага рахмат бетим менен ушунча адамдар менен жакшы маек түзөсүн деп жана коммуникация аласын деп турган. Эктен кулакка чейин биринчи линиясы, экинчи ооздон кулактын ортосуна чейин, үчүнчү мурундан кулактын башына чейин көздүн терегин көбүнчө ошо айымдар көздөрүбүз баарыбыз боебуз. Боегонда от наружного тышкасынан ишини көздөй тартып массаж кылыш керек. Көздү сүртүп атканда дагы бул жерден кармап туруп тышынан ишини көздөй сүртүп койсо макияжды дагы сүртүп ушул маскаларды да тура койсо жакшы. Дагы айтып кетчү нерсе бул масканы моюнга да коюш керек сөзсүз түрдө. Моюнуңуз негизи эрте картайет. Эмне себептен? Анткени моюн өтө эле жука болот да. Мойнунун териси абдан жука болот. Ошондо бул масканын ичинде банан менен эле каймак. Банан каймак. Бананга дагы башка нерсени кошуп койсо болобу? Банан бул жерге алманы кошуп койсо болот. Анан батыраңды да кошуп койсо болот да. Негизи эле батыраңды ошол эртең менен алганга үлгүрбөй калдым. Батыраң дагы өзүнчө эле моно препарат катары деле жалгыз деле теркадан өткөзүп туруп күндө сайын кое берсеңиздер ушул жазында чыгып аткан тыктарга дагы жакшы жардам берет да каршы. Демек баягы күнүмдүк колдоно тургандагы маскалардын катарына ушул бананды киргизсек болот экен да. Негизинен эле ушу жалпы жонунан күндө эртең менен чыгарда ушул жеңил тез колдоно турган маскалар барбы бетке кам көрүү боюнча? Күндө сайын маска койбош керек. Масканы күндүз койбош керек. Анткени масканы күндүз коюп койсоңуздар порларыңар ачылат дагы. Бүт биздин атмосферабыз дагы кирдин баары тең биздин бетибизди жеп күн жейт да. Ошондуктан масканы жанагындай айтып кеткендей мунчого түшкөнчө же кечинде душка түшкөндөн кийин порларыңар ачык кезинде жыргап бетиңиз дагы эс алыш керек өзүңүздү эс алышыңыз керек да уктагандын астында жасаш керек маскаларды. Кетип баратканда эми бет майларды сатып алышыңыз керек. Айтып кетчү нерсе ушул косметолог дагы деле бет майлар маскаларды айтат химикат депчи. Жок, бул ушул эле нерселер бир гана атайын фабрикаларда өтө майдаланат дагы. Бул масканын бир 3-5% эле теринин ичине кирет да. Ал маскаларды 20%-40%ге чейин кирет да. Эгер жакшы профессионалдуу болсо. Ошондо жана биз колдонуп аткан майлар жана тоналдуу кремдер пайдасы дагы бар дегендей э? Жок, тоналдуу кремдин пайдасы жок. Тоналдуу кремдин жаңысы чыкты, чок-чок деген. Жаңы эле Москвадан барганда билип келдим. Ошо жердин ичинде бифитобактерия витаминдери SPF крем то есть бир кремдин ичинде көп нерсе камтылган экен да. Ошонун кичине пайдасы бар деп айтып кетем. Күндөн коргоч кремдин пайдасы бар, бирок аны кечке түндө да жуубай койсоңор анын ичинде свободный радикалдар бар, бетиңизди карытып салат. Ар бир нерсенин өзүнүн калыбы бар да. Эми сиз деле ушу күндүз бул кийимди кийесиз, жатканда башка кийим. Ошондой эле сиздин бетиңиз дагы күндүз бир крем менен болуш керек. Күндөн сактаган, увлажнять эткен, стресске устойчивый болгон. А кечинде болсо бетиңизге ошол уктаганда дагы регенерация болуп өзүн өзү восстанавливать эткен нерселер керек да. Жакшы. Ал эми мына ошол жогоруда массаж жөнүндө дагы айтып калдыңыз. Ошол бетке жасалган массаж канчалык деңгээлде ошо бетке чыккан нерселерди алдын алат? Эгер сиздин бетиңизде сиз сонун суроолорду берип атасыз. Биринчи жолу 8 жылдан бетер канча телеканал көрдүм, бирок биринчи жолу ушундай суроолорду берген туура суроолор да. Безектер болгондо эгер көбүнчө массаж кылсаңар ошол биздин бетибизде 3 нерсе бар да. Сосудтар, нервтер, анан лимфа система. Сосудтун ичинде кан жүгүрсө, нерв менен эми иннервация болсо лимфа система бул биздин терибиздин канализациясы деп коет да. Анан сиз ошо беттеги бүт эриңдин баарын массаж кылатып беттин баарына жайып салсаңар болот да. Ошондуктан буну жанакы айтып кеткендей кургак беттерге кылып массаж кылса болот. Эгер сиздин бетиңиз майлуу болсо көбүнчө бетиңизге тийбегенге стараться этишиңиз керек, аракет кылышыңыз керек да. Анткени көбүнчө тийген сайын сиз ошол безектериңиздин баарын ойготуп
Шокунойдун баарын ойготосуңар да, ириңдин баарынчы. Жакшы. Муну ушул кеңештер албетте ар бир көрүүчүбүз үчүн пайдалуу болсун дейли. Анан бүгүнкү кеңешти ушул жерден токтото туралы, балким Кудай буйруса дагы алдыңкы күндөр келип, дагы башка багытта, башка өңүттө дагы кеп учугун улап бересиз. Дайым даярмын, чоң рахмат. Бар болуңуз. Таңерте келип бизге мына ушундай жакшы бир кеңештерди бергениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Көп айымдарга абдан пайдалуу кеңештер болуп деп эсептейбиз. Албетте биздин сурообуз абдан көп болчу, тилекке каршы убактыбыз абдан аз, ошондуктан сиз менен коштошууга аргасызбыз. А биздин көрсөтүүбүз алдыда биз менен бүгүн Мерим Давлетова врач, врач-дерматолог болду. Биздин Биз болсо программабызды жагымдуу менен улантабыз, биз менен бирге болуңуздар.